Assalamu alaikum Oşkovar YouTube kanalımızın görүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саябкер, чабандес, балбандар. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Исанов айылдык аймагынын Чечтөбө айылында турабыз. Чечтөбөдөн Мелис чабандес чыкмакчы. Мелистин атын тартканы келдик. Кандай ат чыгат туугандар чогуу көп болобуз. Мына жерде аттын маалыматыны сиздерге жеткирип өтөбүз. Жакшы аттарды чыгарып жүрөт, өзүңүздөр билгендей эле. Бул чыгарылышта кандай ат чыгат, мына чогуу сиздер менен күбө болобуз. Мелис, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Саламат, ден соол жакшы, иштер жакшы Мелис. Жакшыбы? Аттын сындуусу келген окшойт, а? Жаңы ат келди. Эски аттар не болду Мелис? Баары кетти ака. Эски аттар сатылды. Мурда чыккандар сатылды. Бул эми не деген ат келди? Кандай ат? Бул өзүм ат коюп койдум, өзү Карабайыр ат. Искандар деп койдум. Искандар деп койдум. Окшоштуруп. Мындай аттарды еттеп, шуну чоңуна андай моюнда. Мынакей. Искандар деп коюп койдуң. Бирок мына тумшук эмелер окшойт экен, а? Кичине. Өз карасаңыз өз ат. Сын сыпаты. Сын сыпаты окшойт тартын. Мына Оны тумшуктар ак кичинеси болуп. деме. Кичинеси. Оны кичинеси. Бул Карабайырбы? Да бирок кичине дегениң менен узун суак аят го. Аблазонгуна кичине да. Модон кичине. Өзү мындай караганда Карабайыр. Чымнары, мына кошкалары окшош да. Мыналар карасаңыз. Көрүп турасыздар. Мунун мындай кылып туруп. Улам. Жилоосу жакшы экен, а Мелис? Мындай суу вакыт карап. Моюну созгонуну көрүңүздөр, жакшы аттар чыгарып жүрөт, өзүңүздөр байкагандай эле. Камчынын кереги жокпу, же камчы керекпи? Камчын түшүптүр. Атты көрүп турасыздар, эми ат тууралуу. Жини келгенде мына табиятта. Мынакей, көрүп турасыздар атты. Жини келгенде талкалап кетти. Талкалап. Болду, эми аттын ичине маалыматын берчи, Мелис. Болду. Бунун Канча жаштагы ат? 5ке толуп 6га кетти. 5тен 6га. Эми 6 деп койсоң боло берет экен да, мына жаз келип калды 6. 4 казыгы тазабы? 4 казыгы таза, баягындай жок ака ленталар. Карабайыр, мынерин кичине тебелеген жери бар экен, өзү жаңы эле сыйрылып тура. Жакын коюңла, өзү баа улактан мурун тебеленген. Мурун тебеленген жер экен, азда кичине сыйрылып калды мынакей. Ошол жерде ширама бар экен да болгон. Башка ден соолугуна жооп бересиң. Наракка бурсаң, жамбаштарын көрүп турасыздар. Жакшы, сындуу ат көрүнөт. Туугандар, эми Мелис кайрадан маалыматты берет эми, улаа кандай болду аттын, үйрү кандай. Карабайыр сүйүүчүлөргө, кыргыз жылкысыны издегендерге туугандар, мына Мелистен чыгып атат. Мелис, бул эми каердин аты, кайсы жердин аты? Бул ака анын аты, өзүнүн кошуна айылдын аты. Кошуна айылдын аты. Улагына жооп. Улагына жооп бересиңби? Үйрүчү үйрү аттын. Жок. Колго жоошпу, такага жоош элеби? Баарына жоош ата. Аттын айы барык. Айы барык. Аттын жемдеш керек болду. Кышта чабылган менен кошуна айылдын аты болсо улагы ат көп чабылган. Көп чабылганбы? Ат көрүп турат. Жеңилдиги мындай адам ылгабайт, а? Жок, онда адам ылгабайт. Жебичкени териде турат. Жебичке. Отарык элеби просто. Аттын жалы бош. Багылып тапталган ат эмес. Дыйкандын колунда турган ат. Дыйкандын атыбы? Ат карап турсаң. Кой. Кайтпайт окшойт ат, а? Аттын жүрөгү. Бир чабып көрсөтөбүзбү атты, Мелис? Чабып кетти, туугандар, көрүп турасыздар. Жеңил желпи кыргыз жылкысын издегендерге. Кой берчи, мына кичине узатып эле кой берип койчу. Мынакей. Атты көрүп турасыздар, туугандар, болсо ушунчалык болор. Жылоо менен экен, а, жаныбар, тизгин менен. Мынакей туугандар, атты көрдүңүздөр. Мелис. Баасына токтоло элем, аттын баасын канча коесуң Искандардын? Баасы 3,5 миң. 3,5 миң доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот, а? Аз-маз болот. Номерлериң айтып өтсөң?
779 mu? Plus 996 779 менен 03 03 03 03 04. 04 номери менен байланыссаңыздар болот. Үстүлөрү кандай анан Мелис? Толобу? Тоо таштын эле аты экен, мындай. Мынеке, атка лайк басын туугандар. Чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылган болсун туугандар.